Негизи арак ичпеш керек, тамеки чекпеш керек, наркотик сайынбаш керек деп мен эч кимге айткым келбейт. Аны кылган адамдар баары бир кыла берет. Андан тышкары, бул ар кимдин өзүнүн жашоосу, ар кимдин өзүнүн чечими. Бирок маалымат катары бул жерде мен айткым келди: канча күлкү, канча жакшы маанай алып келбесин, баары бир баардыгыбыз эле билебиз, ушул арактардын, башка ушул сыяктуу нерселердин терс жактары, жаман жактары бир нече жолу көбүрөөк. Канча деген кылмыштар жасалат, атайын кылбаса дагы канча деген ушул жаман нерселер болуп кетиши мүмкүн. Арактан, наркотиктен, деги эле көздү, ойду бузган нерселерден. Ал эми мыйзам жагынан алып келгенде дагы, ушул адам ичип туруп же чегип туруп же сайынып туруп кылмыш жасаса, анын жазасы оорураак болот жөнөкөй кылмышка караганда. Ошон үчүн, достор, колдон келсе, арактан, наркотиктен, ушул сымалдуу нерселерден алыс бололу.